Ассалому алейкум, урматтуу биздин каналдын көрүүчүлөрү, кутмандуу күнүңүздөр менен! Бүгүн биз сиздерге сатыла турган Улук мырзанын короосунан өтө мыкты токтуларды көрсөтүп беребиз, туугандар. Улук мырзанын койлору, ушунун ичинен төрт өтө мыкты токтулар сатылат экен. Азыр мына ушул койлорду тартып атабыз. Бир сыйра үстүктөн маалымат берип алалы, андан кийин төрт токтуну бөлүп туруп биз сиздерге көрсөтүп беребиз. Тагыраак айтканда, ушунун ичинен төртөөсү сатылат. Уже көзгө дагы уруп баштадыңыздар окшойт. Ылдый айдаңыздарчы, ылдый. Машалла, мына койлорду көрдүңүздөрбү? Койлор. Оппа. Мына көрдүңүздөр, Улук мырза менин жаныма келди. Таанышып, саламдашып алайын. Улук мырза, ассалому алейкум. Алейкум ассалам. Келдик. Жакшы келип алдыңарбы? Рахмат, Алла ыраазы болсун. Койлоруңуз ошол эле окшойт, азайтпапсыз, э? Жок, ошол бойдон азыр. Үчөө төртөөнү сата алдык. Мурун дагы токтулар чыгардык элек, эмне болду ошол? Олар сатылган. Олар сатылды. Мына койлордун ичинде болчу, э? Олар ошо койлордун ичинен. Азыр ошо төртөөнү да сата алып атабыз. Төрт мыкты токтуну Гүлбирдин неберелеринен сатабыз буюрса. Мо светло рыжий. Кайсылар? Бир айтып коюңузчу. Мо светло рыжий, аркы светло рыжий азыр бөлөбүз, мына жерден кичине эме болуп калып атат, а. Буюрса, булардын баардыгы ошо өзүбүздүн койлор. Ушунун арасынан төртөөнү саталы деп чечтик. Өзүңүздүн койлордонбу? Мурун айттыңыз эле, үй бүтүрүп атамын. Ошого баягы төрттү тандатып саттырамын дедиңиз эле да, мурункусуда төрт штукту. Мына үйдү өтө сонун кылып бүтүрүп алыпсыз. Машалла, өзгөрүп кетиптир. Мен дагы 1,5 айдан бери келе элек болчумун сиздикине. Да. Мына машалла, үйүңүздү бүтүрүп алыпсыз. Эми дагы эми баягы бүттү, кудай кааласа, эми булардын арасынан ошол төртөөнү дагы баягы керектүүбүзгө жаратабыз да. Мал ошон үчүн мал да. Касса. Бул ошондой касса, эң жакшы нерсеңе жакшыны сатышың керек дейт. Ошол дагы бир жумуштарыбыз, пландаган жумуштарыбыз бар, буюрса ошолорго сатасыздар. Сатабыз төртөөнү тандап, жакшысын. Почти тандамай болуп калабы? Почти тандамай болуп калат. Азыр бөлөбүз, тандап эле бөлөбүз, эң мыктыларын бөлөбүз буюрса. Буюрса. Анда эмесе сиздер бөлүңүздөр, койлорду көрдүңүздөр, ушулардын ичинен төрт мыктысын бөлүп туруп сатабыз дейт, туугандар. Азыр бул жака киргизебиз. Тет жака камап туруп бөлсүн, анан дагы көрсөтөбүз. Туугандар, мына төрт токтуну бөлүп алдык. Көрүп атасыздар. Эки тиш булар. Жок, эки тиш. Машалла. Эки төрт тиш. Экиден төрт тишке өтмө токтулар. Мына көрүп атасыздар. Азыр булардын дагы данныйларын айта беребиз, жаңы бөлөбүз деп айттык го. Булардын данныйлары кандай шеп ошондо? Бул ошол жаңы элеки Гүлбирдин неберелери. Арнольдтун кыздары. Гүлбирдин неберелери, Арнольдтун кыздары экен, туугандар. Төртөө тең боз. Кайсыдан качкан? Төртөө Лексустан качты. Лексустан, а? Мо Лексустан. Туугандар. Жерден көрсөтүп койсоң боло берет. Мына көрүңүздөр, токтуларды көрүңүздөр. Мына мына кочкордон. Булар да ушун менен тең кочкор, туугандар, мына. Ушудан качыптыр. Ушудан качты. Ушу төртөө мына бүгүнкү чыгарылышта эң мыкты төрт элита токтулар деп койсоңуздар да болот. Мына ушул төртөөсү сатыкка коюлду. Линия Гүлбер. Кызыккандар болсо байланышыңыздар. Булардын азыр бааларын да айтабыз, ага чейин экстерлерин көрүңүздөр. Куйруктары бүт баарына разрези бар. Бойлору канча чыгып калат булар? Бойлору 90дун тегереги, 89, 90, 88, 89, 90, 91 мо эки тиш. Төртөө тең эки тиш өзү, э? Жок, экөө эки тиш, экөө төрт тиш. Ошо төрт тиштер өзү жакында эле. Жакында эле төрт тиш жарды. Жашы боюнча булар 1,5дан өткөндөр, э? Ооба. Кышта 2ге толот. Кышта 2ге толот да. Кышта 2ге толот. Бирок жашы боюнча тең. Кыскасы, булар бир жашы боюнча тең, 1-2 эле ай разница, бирок төрт тиште, анан эки тиште турат да. 1-2-3 жылдан кийин булар баягы жашы бир кой болуп эле эсептелинет да, туурабы? Ошондой болуп калат да. Мына туугандар, көрдүңүздөр, булардын азыр бааларын сурайбыз, бойлорун да уктуңуздар, линиясын билдиңиздер. Эми баягы тектүү кой алам дегендер го. 20 плюс. Кулагы 19 плюс, 20 плюс. Тектүү кой алам дегендерге мына ушулар сатылат. Канчадан коебуз булардын бааларын? Бааларын эми телефондон сүйлөшөбүз. Баарын алганга жакшы эле скидка кылып беребиз. Келишимдүүдөн. Келишимдүү. Болду. А бүгүн көрдүңүздөр төртөөсү. Ургачылардан башка нелер чыгат дагы? Кочкорлор, ушулардын туугандары чыгат, козу кочкорлор. Козу кочкорлор, э? Ооба. Булар кичине жапайы окшойт, э? Жаңы эле бөлдүк го, ошо жапайы да. Туугандар, козу кочкорлор чыкты. Козу кочкорлор. Өтө сонун козу кочкорлор чыкты. Кимде ким алам десе, мына красавчик козу кочкорлорду Улук мырза бүгүн сатыкка койду. Булар эми азыр көрөсүздөр, мындай жакшылап ажыратып көрсөтүп беребиз. Шеф, булар кандай козу кочкорлор? Линиялары кандай? Булар линиясы ошо Гүлбирдин неберелери болот, прямой. Арнөлттүн балдары булар дагы. 5, 5,5, 6 айлык козулар да бардыгы. Булар мыктылар экен, а? Булар мыктылары. Машалла. Еще жаш экен. Жаш, 5 айлык могу кетип аткан 5, аркы ортоңкусу 5, аркысы 5,5, могу 6. Светлый 6 айлыкпы? Ооба, светлый 6 айлык. Анын жанындагы мыногу бул 5 айлык. 5 айлык. Аркысы 5,5, монусу да 5. Машалла. Бирок төртөө тең катуу экен. Мунуста токтулар эмес, эркектердин да бомбаларын чыгарайын депсиз да? Элиткалары буюрса, разрез куйруктары. Машалла, мына. Сөз жок эми. 4 баш, мына кимге кайсысы жакты көрүңүздөр. Бүт баарына разрези бар. Мыногун бүтүн жоондуктарын караңыздар. Мунун белинин курсактуулугу, тиги өң, мунун куйругунун компакттуулугу. Кыскасы, ар бири өзүнө жараша сонун симпатиялары бар экен. Эми сиз кандай өзүңүз баа бересиз буларга? Баасын сүйлөшөбүз. Ар бири өзүнчө баа, бирок баасын сүйлөшөбүз. Эң кымбаты канчага чейин барышы мүмкүн? Эң кымбаты эми ошол. Же арзан баасын айтып коюңуз. Азыр айтсак, эң арзаны кымбаты деп койсок, баягындай болуп кетет экен комменттерчи. Анан муну баалаган адамдар өзү байланышат. Баалаган адамдарчы. Гүлбирдин прямой неберелери, сөөк сагы, башкасы көрүп турасың өзүң делечи. Жанынан тура. Көрүп турабыз. Бааларын эми баа келишимдүү экен. Да, келишимдүү. Көп адам айтат, неге баасын койбойсуң депчи. Эми чындап алам деген адам номерди терип туруп чалып коюш бул кыйын иш эмес негизичи. Негизгиси кыйын. Анан жөн эле сындаш үчүн баягындай кылган. Анан баасы боюнча булар эми элиткалары. Анан бул жерде бар, дагы бешөө ошо жерден эле тартып койсоң боло берет да. Жок, ага чейин булардын кулактары канча чыгат билбейсиң? Кулактары бар. Буну бир бүтүрүп алалы. Кулактары 20 плюс бардыгыныкы. Кулактары 20 плюс. Эми жакшы вариант коюпсуз. Могу төртөөнү алармандарга жакшы вариант экен. Ачыгын айтканда. Эми сандан сапатка өтөм дегендерге бул ошо элиткаларыбызды чыгарып атабыз да. Токтудан деле көрдүң, буларды деле ошол. Ошолордун инилери болот бул. Бир линия, э? Бир линия. Атасы бир, энеси башка. Энеси башка, атасы бир, ооба. Машалла. Туугандар, Улук мырзанын номерине чалып, кызыккандар болсо, мына светлый канча, тетиги артындагы канча, те аркынсы канча деп сурап көрө бериңиздер. Мына могу жерден эле көрсөтүп коелу деди, да кичиректери бар дейт туугандар. Мына алардын баалары мындай эмес болсо керек баары, э? Ооба, олордун баасын сразу айта алабыз. Айтабыз да. Купуя кылгандыгы, мисалы, кымбат баалуу жакшы малды купуя кылайсыз. Кандай баягы баасын айтсаң адамдар көбү туура эмес ойлоп калат экен. Эми баасын айтсаң көпчүлүгү мындай экен да. Туура эмес ойлоп калганы да көп болот экен. Эмнеге дегенде бул этке бала беришет экен кээ бирөөсү, кээ бирөө ар кандай пикир жаралып кетет экен да. Анан эми арашанды карап селекция кылып аткан адамдар түшүнөт, олар баасы канча экенин сразу өздөрү деле билет. Төртөөнү канчадан баа экенин уже билет да. Кругтагы адамдар дең, э? Эми ушу арашан багып, арашанды өстүрүп, ошо кан алмаштырам дегендергечи. Машалла. Анан эми купуясы ошол, баасы кете берет, көрүп атасыңар. Жаңы төрөлгөн козулар 25 миң долларга чыгып кетип атат. Ол Инстаграм, интернеттерде 25 миң доллар деп койбосоңуз керек. Жок, биздики ондай эмес. Биздики баягы сенасы, жиликтерин, сөөк, башка разрез, куйрук, кулак, баш сөөк баардыгы ордунда да, төртөө теңчи. Өздөрүнө төртөө өздөрүнө жараша баа. Анан могу жерден мына ушулар четинен сатылат, буларды айта алабыз, сразу эле баасын айтып кое беребиз да. Булар уже 500 доллардан. Келип. О, бул жерден бирок бешөө сатылып кетти, мына жаткандан бул жагы как раз азыр бөлүнүп калыптыр. Ар жагы, аркы тарабы Ошо бешөө. Ошол бешөө сатылат, аркы бешөө. Келишебиз онун деле бааларынчы. Болду, туугандар. Булар деле линиясы бар баардыгыныкы. Аркы блондиндин небереси, могу верблюдтун балдарынан. Мыналар, э? Ооба, экөө. Көрдүңүздөр, булар дагы сатылат экен. Беш баш бар, булар 500 доллардан деди, туугандар. Байланышып көрө бересиздер. Мына аяктарга өтүп көрсөтөм. Булар катар туруп калды. Булар катар туруп калды. Бир сыйра бир көрсөтүп кое бер. Мындай күчтүү кочкорлордун, күчтүү малдын сүрү болот да, бир башкача, басканы, кыймылдаганы. Кыймылдагандары. Көз жоосун алат да. Чоң кочкорлорго да кезек келди. Улук мырзадан мына чоң кочкор сатыкка чыгып атат. Көрүп атасыздар. Баштай берели, мен айландырып көрсөтөйүн. Сиз линияларын айта бериң. Бул красавчиктин линиясы. Бою метр, таза метр, кулак 19 плюс. Куйруктары разрез до конца. Светло рыжий. Куйрук, өң, анан шыйрагынын узундугу жакшы экен, а? Көрдүңүздөрбү? Мына. Машалла. Баштын түзүлүшү деле жакшы. Бул канча тиш кочкор? Канча жашы? Бул 4төн 6 тишке өтүп атат. 3кө чыгып атабы? 3кө кетип атат. Тишин көрсөтүп койсоң жерден да. Метр демеп алды, ровно метр да. 6ны жарыптыра, 6 тиш. 6 тиш. Кое туруңуз. Мына. Мына. Чисто 6 экен, а бирок. 6ны жарыптыра бул, а? 6ны жарды. 4 тиш. Баягы күнү эле 4 болчу, булар бат эле 2 айдан эле жарат турбайбы, 1,5 2 айдан кийин эле. Негизи 4төн кийин тезирээк жарат. Түшүнбөйсүң. Шеп булардын мындай өңү жакшы экен, куйругу жакшы экен. Муну койбодуңуз, э, кочкорго? Бирөөнү пробныйга койдук. А бирок бизге келгичекти коюлган жакшы, аябай жакшы бериптир. Дающий кочкор экен. Линия красавчик. Линия красавчик, кое бере бер. Кое берсең нары көздөп кое берип койсоң. Так формалары жакшы эле кочкор окшойт, э? Мощный формасы. Басышын көрдүңүздөрбү? Мунун баасы барбы өзү? Баасы келишим баада бардык эле бул. Арзандатып беребиз да. Бери айдап койчу, формасы жаман дерзкий экен мына кочкор. Баасын арзандатып коебуз дейсизби? Мунун баасы арзан элеби? 3000 доллар, 3000 доллар, бирок түшүрүп беребиз. Бою, жиликтери жакшы экен мына. Аябай күчүндө да азырчы. Как раз эң күчтүү мезгилине келиптир, э? 4 тиш, 6 тиш күчүндө да. Бизде бул 2ден өтүп 2,5 дагы кочкор экен анда, э? Да. Тишин да көрдүңүздөр. Кыскасы, бул да сатылат, баасы 3000 доллар. Мындан сырткары дагы арзан кочкорлор бар, көрүңүздөр, туугандар. Вариантка кочкор алмаштырам дегендери көрүңүздөр. Ошол аркысы дагы. Ал эмне кочкор? Жерден эле көрсөтөлү да. Бул ошол эменин балдарынан аз жөн эле бөлүп кое турдук. Токтом. Могу экөө бар. Арзан кочкорлордон. Опа. Баасы 50 миңден беребиз. Андай жашы канчада экен, э? Жашы 2 тиштер, экөө тең. 50 миңден. Распродажа. Болду, распродажа 50 миңден. 50 миңден ушул. Жанындагы 3000 доллар. Жанындагы 3000 доллар, бул 50 миңден. Вот. Линиясы эмне алат? Аркынын линиясы бирөө корабль аркысы. А беркиси керместин баласы. Кермес? Кермездин баласы монусу, светло рыжий. Наркы чоң кочкор. Могу чоң кочкор чыкты, ошо чоң кочкор булар сүзүшүп кетет, ошон үчүн бөлгөнбүз да. Эй! Эй! Мына кармасаң, бул эмне кочкор, э? Мо Гүлүрдүн небереси. Чоң кочкор, э? Чоң кочкор, артында бул 2 тиш, 4 тишке өтүп атат. 4 тишпи бул? Тишин көрсөтсөң. Өтө бойлуу экен, э? Өтө бойлуу, бир аз ооруп калып, азыр бирок оңолуп келе атат да, буюрса. Алтын тиштери жаңы сыныптыр. 4төн бул дагы уже 6га. Недавно эле 4 болчу, ал деле бул делечи. Уже бул 6сын жара баштаптыр. Бул Арнольдтун баласы, Гүлүрдүн небереси. Бир аз ооруду эле, бирок азыр аябай оңолуп келе атат. Эми жакшы болуп келе атат. Кое берсең? Мунун да баасы барбы? Мунун баасын келишимдүү түрдө беребиз бул жака. Бирок өңү жакшы экен, а? Өң, свет, кулак аябай жакшы. Бой дагы метр. Бирок оңолуп келе атат буюрса. Бул ооруган беле? Бир ооруду эле. Басып калыптыр. Койго Азыр секире басып алабы? Койго секирип атат. Азыр как раз ошо койду көздөп атпайбы. Мыналар эми Мына сүзүшүп жака өлүп атат. Эмесен кылбайбы, ошол жака. Буларды эми камай берели, Улук мырза. Камай берели. Могу дагы баасы келсе, арзан эле беребиз ушу кочкордучу. Кудай кааласа, буну азыр эмне деп коет эле, искусственный деле алып атышпайбы, ошондой урук алса да болот да. Разрез мощный. Бир ушуга кызыгып көрүңүздөр, канчага бересиздер? Балким, наличный эсептесеңиздер, Арзан эле беребиз. распродажа кылып салабы бул киши? Бул негизи ушунун инилери кеткен, негизи жакшы эле 3000 доллардан да кеткен да. Ушул кала берген, ооруп калып кала берди да. Азыр бирок оңолуп калды, баасы келсе, беребиз. Болду. Сатылат экен алда. Ол деле сатылат. Эмне бар дагы сатыкка же болдубу? Болду, бул жагынан азыр бүгүнкү чыгарылышыбыз бүттү ушул мененчи. Могу экөө распродажа 50 миңден, могу 3000 доллар, баасы келсе, түшүрүп беребиз муну деле. Аркынын өзү кичине оңолуп калды, кудай кааласа, мына сүзүшүп калбадыбы, муну дагы ошо баасы келсе беребиз, жакшы эле 100 миңге берип салабыз мындай кылгандачы. Чоң да, э? Ооба, чоңду. Кармап Беркини. турган Арнольдтун баласын. Арнольдтун баласын. Аркын мейли. Муну канчага бересиз, билбедим. Бул эми баасын эметебиз, 3000 доллар сурап атабыз да. А так аябай жакшы, инилерибиздики болчу, алып келип алмаштырып алдык да. Мындай айтканда, биз кочкорду берип, бул кочкорду алдык. Болду, кан алмаштырдык. Кан алмаштырдык. Анан азыр кайра бизде эми кочкорлор көп, верблюд бар, лексус бар, анан көбөйтө бербейли, керектүүлөргө жетсин, ошо ээсине берели деп, ошого сатууга чыгардык да буларды. Буюрса, анда эмесе бул жактан ургаачылар, эркектер да сатыкка чыкты. Эми ургаачылардан төрт штук бар экен, туугандар. Эми баягындай 100 козу жок окшойт ургач. Жок, азырынча жок ондой 100гө. Буюрса, болот, кышында иштейбиз эми, иншалла. Болду. Азыр өзүбүздөгү ошол короодогуларды. Азыр баарын эле сатайын депсиз да, өзүңүздүкүнөн эле? Өзүбүздүкүнөн баарынан эле саталы дедик, ооба. Анан чалуулар болуп атат, кудай кааласа, таап бер деп байланышып аткандар бар. Эми арзаныраагына көбүнчө басым жасап атышат. Азыр өзү арзан өзү деле калбады окшойт, ушундай болуп атат. Жакшы линиядан биздеги деле кыйын болуп атат да арзан табышчы. Ошол, кудай кааласа. Элдин баары эле коюп түшүнүп калды. Ооба, элдин баары түшүнүп калды. Биз Ютубка чыкпай эле кетип атат. Могу жаңы элеки көрсөттүк, ушулар сатылып кетти уже силерге чыккычакты элечи. Ушундай болду да. Ошолорду короодон эле сатылып калып атат да, чыгып атат. Сизди эл таанып калды да. Улук мырза Кара Балтада козуларды сатат, че-то бир ай, 2 айдан бери жок, чалып көрөйүнчү, балким бардыр. Бүгүн эле сени чакырдым, бүгүн ошо ургачылардын баардыгы сатылып кетти. Чындыгында, бул жерден беш кочкор сатылды, бул жактан ургачылар сатылды. Анан дагы болот, буюрса, бир эки айда болуп калат. Могулар сатылып кетти да, мынакей. Ушулар сатылды. Быйылкылар, былтыркылар? Быйылкылар, баардыгы эле быйылкылар. Ушулар сатылып кетти. Булар сатылып кетти. Анан дагы болот, постоянно болуп турат го. Кудай кааласа, туугандар, мындай ургачыларды табың, мына мындай. Иншалла, болот онун баардыгы. Жаңы чыгардык, төртөөнү чыгарбадыкпы, элиткаларды? Жок, ушундайдан 100-100ү чыгарсаң. Иншалла, чыгарабыз. Олор дагы убакыт керек да, убакыт керек болгондо баардык нерсеге. Рахмат, алла ыраазы болсун сага дагы, баардык кыргыз элибизге ыраазычылык билдиребиз. И Калифорния сөл жыланын алыңыздар, акция болуп атат. Ушуну айтпай калдым да, бир айтып коеюн аягына бир. Кумуз бар. Эмне жаңылык болду? Иншалла. Ушуну айтып коеюн кыскача. Жаңылык ошол кумуз сатып атабыз 15 сомдон тонналап, и Калифорния сөл жыланын 20 сомдон тонналап сатып атабыз. Азыр күн жылуу, туугандар, кышы менен жасасаңыздар болот, ону үйрөтөбүз. Былтыры декабрдын 20сы январдын 15ине чейин сатканбыз. Аябай 33 градус суукта дагы Баткен областына, ошол эле шаарга алып кетип жасагандар, результат аябай жакшы болуп атат. Келсеңиздер, бунун баардыгын үйрөтөбүз. Мына азыр дагы жасап атабыз. И бул сарайдын артында дагы бар, 500 тоннадан ашуун, буюрса, бактын ичине жаңы эле жасап атабыз, ошол жалбырактарды төгүп. Ошол баарыңыздарга Калифорния сөл жыланын багыңыздар, арашан койлорун багыңыздар. Ассаламу алейкум. Алейкум ассалам. Мына жак азыр гумуска ээленип атыптыр. Бул жак гумус. Мына короонун артында өтө чоң объем бар. Тетик бактын ичинде бар болчу, алар да азайыптыр. Эми гумус дагы азыр жакшы кетип атыптыр. Гумус издегендер же гумус заказ берем жайкыга, өтө чоң объемдо дегендер болсо. Улук мырзага байланышып көрүңүздөр, туугандар. Койлор бар, Калифорния сөл жыланы бар. Дареги Кара Балта, Петропавловка айылында, трассанын боюнда, туугандар.